Кезектеги жуп Жылдызбек Төрөканов жана Садырбек Турдубек уулу. Жылдызбек Төрөканов жана Садырбек Турдубек уулу кезектешип, жакшы айтыш куруп бериңиздер. 15 мүнөт убакыт берилет. Мен дагы Чаткал жерине, калкым, биринчи жолу келишим. Мына Булганыш кыянын аймагын биринчи жолу көрүшүм. Көркөмү кооз эң эле көргөндөй болуп турамын, калкым, бул дүйнөнүн бейишин. Ырактан келген акындар бүгүн ыр менен сунсун жемишин. Келген соң шаңга бөлөй кетели, сакем, керемет Чаткал өрүшүн. Биринчи толуктап салам жолдойлу мына бул топтолуп турган эл үчүн. Көрсөк деп Чаткал аймагын мен көп эле күттүм армандай. Көргөн соң кантип кетебиз, көркөмүңө арбалбай, көркөмүңө таң калбай. Байлыгын берип тоосуна, бул жерде бакыттын куту тамгандай. Жылгасын көрүп Чаткалдын бүгүн бир жыргап турган чагыбыз, калкым, жылдызыбыз жангандай. Толук Чаткал элибиз, бүгүн тосуп алдың жарчыңды. Көркөмдөп ырдап акындар бүгүн көл кылалы тамчыңды. Алакан менен дем берип, бизге даң аянбай чапчы камчыңды. Анан атайын мында келген соң ашырабыз даңкыңды, көтөрөбүз баркыңды. Чаарат, вертекс, чандалаш жериңдин баары бүт алтын суктанткан кыргыз калкымды. Чөйчөктөй сууга зар болуп чөлдө жашайт канчалар, ал эми теңирге жакын Чаткалым, эй, карачы, тебелеп жашайт алтындын. Эми туш келген экем айтыштан мына Садырбектей иниме. Эйде. Күрпүлдөшүп көрөлү, иним, күч берсин Кудай тилиңе. Сен дагы айланып калган акынсың ак таңдайлардын бирине. Ошон үчүн келдиң да бүгүн 16 каңгилине. Өзүң болсо карачы, төкмө десе төкмөсүң, жазма десе жазмасың. Акынмын деген жандар көп, алардан такыр башкасың. Чаткалдын келип жерине ишке ашсын, иним, максатың. Бир сөз менен айтканда, мына бул Садырбек акын жакшы акын. Калкым, анан кубаныч болдуң ак таңда. Бүгүн Жараткан насип кылыптыр мынакей жериңдин тузун татканга. Менин ичимде бар сүйүнүч, аның уруксаат бергин айтканга. Кечээ, калкым, сүйүнчү кыздуу болдум мен дагы ушул Чаткалга келе жатканда. Эй, бале. Кубанычтуу кабарды мен угуп атам Чаткалда. Кыздуу болдуң дегенде, мей, кыялым учат жебедей. Бүгүн тең болуп турат телегей. Ырдасам да жарашат, жыргасам да жарашат, ыйласам да жарашат, анткени арманым жок кенедей. Батаңды бер, Чаткалым, кадимки биздин кызыбыз кадырлуу болсун деп тилейм кадимки каныш энедей. Кадырлуу болсун кызыңыз кадимки каныш энедей. Бакытын берсин Кудайым бар дүйнөдө ченебей. Кыргыздарым айтмакчы, кызың да тең болсун дейм телегей. Кубанып жатам, байеке, бул күндө мен сени эмей ырдап турсаң, байеке. Эй, элге болдуң карачы Төрөканов, болгон соң төрөдөй ырдан төрөмөй, өзүңдөгү экен өзгөчөң өйдөлөп ырдан жөнөмөй. Ар качан сенде болсо экен калкыңдын ыргап бөлөмөй. Ал эми менде да болсун биякта медерим, элим, сен көрсөм, ошо мээнетсиз ырга бөлөмөй. Эртеден бери акындар алтын деп эле жатышат, алтындарым кыргызга тартыл деп эле жатышат, алтындай кыргыз калкыбыз айтыл деп эле жатышат. Эй, аныгын айтып турганда, алтын деп ырдайт пул сүйгөн, калкым деп ырдайт ыр сүйгөн. Ар качан калкыбыз болуп жериңде ушинтип кадырман болсун бул дүйнөм. Сиздердей болгон элиңең ырдайын бул күндө эмес, буюруп алда 1000 күндөн. Аруак ырды сүйүп калайык, бирибизге бирибиз ушинтип бийикте кездешип дайым калайык деп ырдап турсак, бул жерде артка кантип баралык? Мына кең чаткалга келгенде керилип турган дембирге демменде өзгөчө батпай турамын, өзгөчө ырлар да болор термемде. Анда бер да, Мамат, колду чапкыла ошо Садырга демди бергенге. Мына кыстуу болдум деп айтты жаңыдан эле байекем, куштуу болдум деп айтчы, баланын үнүн бар эткен укчу болдум деп айтты. Жалпы кыргыз сүйүнчү, жалпы кыргыз сүйүнүп укчу болгон кеп айтты. Мынабу турган жанымда байекем, аты Жылдызбай, а мен болсо Садырбек кожо, жашкан окшош, мына бол болсо Мундузбай. Экөөбүз тең ушундай акындар бар кыргыздай. Эми ырдап турсам, биякта кандай төгөт экен деп тамаша күтөт канчалар. Тамашалашсаң, акындар тамбас кептен чарчабар. Э, байеке, кожо жаш салам айтты деп үйүңө барган кезиңде ошоң айкеңе салам айта бар. Мынабул чабыт берди чаткалым, бир чарчап келсек ысыкта айкеге салам айт дейсиң, мунун ойлорун көрсөм бузукта. Жаңы эле кыстуу болгондо сен антип менин айекеме кызыкпа. Айкеңе сөз тийгизем деп сен армандуу күнгө тушукпа. Ал ырас мурда бактылуу болуп жүрчү элек, балдарым жалаң эркек деп аябай күткөм зарыгып, чындап артынан бир кыз көрсөк деп. Ырларымдын агайын түшүнгүлө жентектеп, алыстар дагы сүйүнөр сүйүнчүсүнө Жылдыздын бүгүн бир 10 упай коюп берсек деп. Эми биз элдин жайын айталы, жердин жайын айталы, мына бул жерде казылган кендин жайын айталы. Жанатан бериң акындар айың айтышап, ырдап олтурсаң, агайын чери таркады. Бийик сырын чаткалдын, иним, билбей айтпай, билип айт, билигин элдин жандырып, бийикке башың ийип айт. Жүлүндөрдүң аралап, жүрөктөрдү тилип айт, тарыхын билсең, чаткалдын тамырына кирип айт. Анан сулуусун көрсөң, эрип айт, суктанткан жерин терип айт, талкаланган кенин айт, тагдырыңа кейип айт, кысталбай элдин алдында кызыл тилиң керип айт. Ой санаадагың ырыңдың ойдогудай берип айт, көкүрөк менен төрүп айт, касиеттүү ырыңды камчыдай кылып өрүп айт. Хамбото деген манасчы чыккандыгын дагы айт. Эки суунун кошулушундан Эсен деген төкмөткөн эргип кетсең, аны айт. Болбосо Биймырза деген атам бар, академик турбайбың, эмгектерин кошуп айт. Атантай Абдырайымдай акындарын токуп айт. Болбосо Оморов Үсөн дегендей обончуңар дагы бар, обондорун созуп айт. Дары болгон чөбүн айт, мынабул даанышман элдин көбүн айт. Чабыт берген акынга, иним, чапчымадай белин айт. Чамаң жетсең эгерде, Чаткалдын ар бир жерин айт, казылган алтын кенин айт. Кашыңда турган элиңдин кадырына жетип айт. Урдура бербей бош сөздү, иним, көкүрөк менен сезип айт. Эмесе бердим кезекти дагы бир жолуң, элиңдин эт жүрөгүн эзип айт. Эздейт этти эт жүрөктү, андан эл жүрөгүн эзейин. Жанымда жылдыз жанагам, жандагам менин медерим. Акын агамды жандаймын мен, айтпаймын сөздүн кедейин. Агам колдоп олтурса, алдыңарга төгөйүн. Ала бар деп кызыңа, Акташтын чыгып тоосуна, аңкыган гүлүн терейин. Көңүлүм бистан алалы, Чаткалдын күнүн жытта деп, үйүңдө күткөн жеңенин. Ал эми сенин болсун ар дайым упайдан алдар алар белегиң. Эртеден бери мындагы шерлерди дагы эледиң, алтын кен чыккан жай деп бир жерлерди дагы эледиң. Академик, профессор далайларын сен айтып, дамамат тоого теңедиң. Арубак ошондой улуу инсандарды бул ошо чаткалдык элим ар дайым ошо кыргызга болсун берериң. Эми ырдап ырдап олтурсам, мына төрт түлүк асыл малгабай, төрүндө жапай аңгабай, канышкыя Чаткалга келүүгө мындай күн болду, келбесем болмок арман ай. Сиздерге келип ырдасам, мендей болгон акындан сөздөрдү болот тандамай. Канышкыя Чаткалды көрбөсөң эгер, жандар ай, жашоонун жыргал экенин алар жашаганын аңдабай. Эми Жылдызбек байкем кеп айтты, Садырбек башкачасың деп айтты, жазмачасың деп айтты. Ошо төккөн кезде төкмөмүн, жазган кезде жазмамын. Акырындан ак комуз алып колума, ушинтип айтып ырдай баштадым. Эй, калкым, эртеден чыккан акындын төккөн ырларынын баарысын мен таң аткыча жазганмын. Кайры, кичике кыска кайры, убактыңыздар соңуна келди. Калкым, биз үчүн бийик көркүңөр, жүрөктөн өчпөсүн деймин өртүңөр. Кежер элең эмес булардын элиңер дагы кенсиңер. Биздей акындарды кубаттап ар дайым арка белсиңер. Анан акимди сүйбөсөңөр дагы, ой, биздей акынды сүйгөн элсиңер. Эй, баракелде! Ак көл, көк көл маржандай, кара токой, беш арал карасаң сонун ар кандай. Сиздердей асыл жандар бар, биздердей дайым бакытка адамдар тунуп калгандай. Ай, баракелде, баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Жылдызбек Төрөканов жана Садырбек Турдубек уулу болду, ыраазычылык билдиребиз. Буга чейинки жуптун алган упайы: Абдылда Нуралиев 48 упай, Элмирбек Иманалиев 50 упай. Урматтуу калыстар тобу, Жылдызбек Төрөкановго берген упайыңыздар, Жылдызбек Төрөкановго берген упайыңыздар. Жылдызбек Төрөкановго 9, 10, 9, 10, 9. Атаандашы Садырбек Турдубек уулуна берген упайыңыздар: 9, 9, 9, 9 жана 10. Бар болуңуздар, ыраазычылык билдиребиз.